Өзү негизи Кыргызстанда канча адам соттолуучу болуп, соттун өкүмүн мындай алган да, барбы ушундай статистика? Соттолгон канча адам жалпы? Азыр тиги статистиканы карап атасыңар да, башка Азыр сейчас тактап атышат го да. Башка суроону бере берейин. Анан дагы бир мына мага кагаз келди. 2017-жылы 276 жаран акталыптыр да, 276 жаран акталыптыр. Сиздин оюңуз боюнча бул көппү, азбы, кандай деп айтып бересиз ушул боюнча? Бакыт Эргешевич, эң туура суроо болду. 270 биздин мамлекет үчүн, демократиялуу мамлекет үчүн, менин оюмча, бул жакшы көрүнүш деп ойлоймун.